Здорово, мирден алдым. Кече күн кирген болчум, кирип кадимкидей эле бир маска алып, 5 сом берсем 10 сом болуп калды маска дейт да. Анан мен суроо бердим аларга, эмнеге кымбат, Кытайда эле кымбаттады окшойт деп ойлосом, Кытай кыргыздарда да кымбаттаптыр да. Же доллар көтөрүлүп кеттиби десем, ошон жок деп анан тамашалашып, ошо 5 сомго берди да мага. Анан мындан кийин 10 сом болот деп ошондо айтты. Апа өзү урушкан негизине 15 сом дейт. Кечен дүйшөмбү күнү 500 бит алып келди Казакстандан. Өкмөт алып келди. Дагы да кымбаттап атат. Мен бунун бул жума мунун 5 сомун алып аттым. Кымбаттап кетти 15 сом, 20 сом болуп кетти. Мен ушун өкмөт жөнгө салыш керек да. Дүйшөмбү күнү 500 миң бит алып келди. Ушу кымбаттабасын деп. Мен министрлик тарапкерлик койду. Кымбаттабагыла, арзандагыла деп. Бирок ошого карабастан да менин ээлери кымбаттап атат. Өздөрү пайда көрүш үчүн 15 сом деп атат. 20 сом чыгып кетипти. Көбү жерде 20 сом экен. Мен ораттыгына кирип ошого. Амбо кымбаттасын байкадыңарбы? Жок. Биз масканы жакырсатып же бериш таккан жокпуз. Эми ушуга ошогон ушундай жара чыкты ошо. Кымбаттасын байкадыңарбы? Канча сом болгон? 5 сом болчу. Мына жерден алдым, Келечек базардан алдым. 52 сомга 8 штук. Жок, Худодо айтканы болады. Кокус жок мындан, чочуш жок. Биз Өзбекстандан келганбыз, Өзбекстандан алганбыз. Биз өзбек пулуга 5 сом болот да. Вируска каршы да. Жаңыра кирип кете алып атабыз. 7 сом. Кирип алып калдым беле. Ооба, байкалды. Мен үйдөн алдым буну айылдан. 15 сомдон алдым. Мен бул жакта көтөрүлүп атат деди го. Эмес эмес.